Бул жерде койдун эти. Эже, саламатсызбы? Бааларын айтып коюңузчу, бааларын. Койдун эти канчадан болуп атат? 460, 470 деп, 400 сомдон. Бул 400 сомдон, 460, 470, койдуку, э? Жакшы. Куйруктарчы? Куйруктар 480ден. 480. Сан эт? Сан эт калбай калды, 500дөн керек. 500 сомдон, мынакей, 500 сомдон. Пияз мурда 40 сом болгон экен, азыр аркы бетине өтөбүз. Мынакей, азыр 60 сомдон. Бул жерде сабиз, тууралган сабиз почем сказали? Это 80, а это 60. 60 сом кызыл, сарысы 80 сом экен. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 31-январь 2023-жыл. Азык түлүк бааларын билип беребиз. Каналда жаңы болуп жатсаңыз, оң тарапта кызыл подписаться кнопканы басып, бизге катталып кетиңиз. Эгер биринчилерден көрүп турам десеңиздер, коңгуроочону басып коюңуздар, ошондо биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Эт, мясо дейт, кирип көрөбүз азыр. Чучуктун килограммы 900 сомдон. Карындарчы, казы, карталар? 250. 250, 450, э? Карын 250, карта 450. Уча канча, уча? Уча 530дан. 530. 450дөн. Сулпет 450. 550дөн. Кабырга 550дөн. Ат башыдан келген жылкы. Ат башыдан келген жылкыныкы, э? Сонун, сочный го? Беш онда. Телефон айтасың? Натуральный, 0709. Эгерде кимде кимге ушундай жылкынын уча эттери керек болсо, ушул эжеге байлансаңыздар болот. 0709 79 79 68 60. 68 60. Элмира эже. Элмира эже деп чала бересиздер, жылкынын эти. Уйдун эти 500 сом экен. Уйдун этинин баасы 550 сомдон экен ушул жерде. Бул жерде уйдун эти үстү асты. Ассаламу алейкум, аке. Баалары канчадан болот? 570тен. А үстүчү? 560. 560 сом. Мына ушундай. Мынакей, бул жерден илип коюшкан, бөлүп бөлүп сатышат. Эже, саламатсызбы? Мага бааларын айтып коюңузчу, бааларын, чучуктун бааларын. 950. 950, килограмм, э? Бирөөсү канча сом болуп калат, эже? Примерно канчадан болуп калат? 1000ден ашат, э? 1000, 1200, 1500 сомго чейин, э? 330дан. 330. 430дан сан эт. 430 сулпет, э? Тайдыкы. Бул канча? 430 деле. 430, э? Тайдын эти бүт. Тайдын эти бүт 430 сомдон. Майда чүйдө кабырга төштөрү 330дан берем. 330 сомдон мондай майда чүйдөлөрү. А берки булар 430 сомдон. Жылкынын эти, тайдыкы. Лазер ташкентский 200 сом экен. Алянга 150 сом. Өзгөн чемпион 180 сом. Баткен лазер 180де. Эң арзан күрүч Пакистан 110 сомдон. Ундун баалары: Сары Арка биринчи сорт 2350 экен. Дилнас биринчи сорт 2350, Астык биринчи сорт 1900 сом. Яшар экинчи сорт 1650 сом. Базарда 5 литр май 600 сомдон экен. Чай зеленый 370, аркынысы 280 сом. 40 сом сабиз, сары сабиз, 35 сом кызыл сабиз, картошка 25, пияз 60 сомдон пока. 60, 30 сом картошка. Пияз 60тан, картошка 35, отборный чоңу. Сабиздер 35 сомдон болуп жатат. 35, 60, 35 сом сары сабиз. 150 сом мандарин, 110 сом, 35 сом алмалар, 40 сом, 50 сом, семеранка 40 сом, чесноктор 200 сомдон, штук 10 сомдон. Ушундай болуп атат. Пияз мурда 40 сом болгон экен. Азыр аркы бетине өтөбүз. Мынакей, азыр 60 сомдон. 60 сом. 30 сом. Ондун баалары 50 сомдон, 40 сомдон, 40 сомдон, 60 сомдон высший сорт. 60 сом. Литр май 130 сом, 140 сом, 2 литрлер 250 сом, 5 литрлер мынакей 600, 650 сомдон. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар.